Компаниясына мен Тилөбүздөрдөн угуп, аябай сүйүнүп, ушуга окшогон балдарга, сырттан иштеп келип акча тапкан балдарга Кут компаниясындагы тиги тандыр аябай ылайыктуу экен, абдан жакшы. Мен айтат элем, мына сырттагы балдар, Кыргызстанда иштеген балдардын баары сыртка кетип атпайбы. Ошо сырттан алган тыйындарын ушундай бир жакшылыгына жумшасын, айланайын. Дайыма бул мен Кут компаниясына аябай жакшы ыраазымын. Иштеген тиги Мээрим деген кызым бар экен, Байбол деген балам бар экен, ошолордун ишине ийгиликтүү болсун, дайыма ден соолукта болсун, ушундай жарандарга ар дайыма ак жолтой тамды алып бере беришсин. Анан эмне дейм, дайыма жакшы болсун. Бул тамды биз дагы орозо айында, ыйык айында алып атабыз. Дайыма жакшы, ар бир кыргыздын граждандары үй алгандары ак жолтой үй болуп, ошол жерден көбөйүп, аман эсен жүрө берсин. Кыргыз элине да рахмат, айланайын, кыргыз элин көбөйтө берсин ушуга окшогон балдар, дайыма жакшылык болсун. Бир комната, эки комната.